Ар бир негатив, жаман, ыплас, акаарат сөздөрдүн баардыгы шайтандан жана ар бир позитив жана жакшы сөздөрдүн баардыгы Аллахтан. Жана ошондой эле ар бир ниет, жакшы ниет дагы Аллахтан. Президентибиз Садыр Нуркожоевич экс президенттердин баардыгын бир жерге чогултуп, ынтымак тамагын берип койгону бул айкөлдүк, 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 туугандар. Өтө кубанып жатам. Болбосо туугандар арасында эле ашачыл, сокечил, текебаевчил, мадумаровчил, до концашник деп бөлүнөбүз го. Эми ошол нерселерге бөгөт койгонго урматтуу биздин президентибиз өзү баштаптыр. Иншаллах, Аллах оюна, ишине береке берсин. Ассаламу алейкум.